Оксана Украинаның Покровск шарының жанындағы Белецкая айылындағы зоопаркта көптен бері емгектенет. Жанварлар менен жүргөн албетте кызыктуу. Буга чейин мен балабакчада иштечүмүн. Негизи экөө бирдей эле жумуш. Учурда Оксананын карамагында 100 жакын жаныбар бар. Маймыл, лемур, жолборс, арстандарды карайт. Донбасстагы согуштун чордонунда мындай экзотикалык жаныбарларды көрүү адаттан тыш көрүнүш. Она провела только его отдел не есть, потому что она биться начала. Короонун бир бурчунда 2 күн мурун туулган чаарчык жатат. Мы не трогаем малыша, не. Зоопаркта чаарчык менен кошо маймылдын баласы жана мамалак чоңоюп жатат. Оксана соңку күндөрү аймакта атышуу күчөгөндүктөн мындагы жаныбарлардын да тынчы кете баштаганын белгилейт. Все животные реагируют. Бардык жаныбарлар бирдей реакция кылат. Баары тывырчылап жашынып бери чыкпай коёт. Айрыкча ызычууну каалашпайт. Зоопарк согуш тилкесине жакын экенине карабастан андагы 4 кызматкер күнүнө жем сууну өз маалында берет. Мурда бул жерге автобустар менен экскурсиялар тынбай келип турса, эми анда-санда бирин-серин киши башпагат. Миш, потому что другим нельзя, у нас только мишки едят свежие. Оно долетит ему? Упадет оно или нет, оно пробуйте. Сунь руку. Не надо. Лучше, чтобы ходили. Элдин келип турган эле жакшы. Жаныбарлар адамдар менен көбүрөөк сүйлөшөт. Алар үчүн бул кызыктуу. Келген коноктор да жаныбарлар менен такай сүйлөшүп, баарлашышат эмеспи? Алар баарын түшүнөт. Бул зоопарктын эртеңи бүдөмүк. Мындагы жаныбарларды башка жерге көчүрүү дээрлик мүмкүн эмес. Кичинекелерин бир жерде кармап турууга чама жеткени менен арстандар менен жолборстордун түйшүгү көп жана кооптуу жагы да бар. Оксана согушту байкабаганга аракет кылып, күнүгө жумушка келип алаксыйт. Обстановка немножко. Бул жерде абал бир аз башкача. Үйдө отурганда ар нерсени ойлойсуң. Бул жака келгенде дароо алаксып кетесиң. Бомба качан түшөт деп ойлобойсуң. Бул жерде күнүгө ушул кичинекей жаныбарлар менен алекпиз. Алар менен сүйлөшүп, өзүңдү башкача сезип каласың. Зоопарктын кызматкерлери Украинанын Донецк облусунун Покровск багыты боюнча орустардын чабуулу токтосо, жаныбарларды сактап калабыз деген үмүт менен турушат.